Ассалому алейкум, Базар ааламы каналынын катталуучулары! Бүгүн 5 сентябрь 2021 жыл, Сокулук мал базарындабыз, достор. Жылкылар жакка келдик, жылкы базар. Ушул тайдан баштайын. Канча айлык тай, байке, бул? 5 ай. 5 айлык. Канча сурап атасыздар? 40 000 сом. Мына эркек тай экен. Анчактын балдары. Данчактын балдары дейт, 40 000. А могу карачы? Канча сурап атасың? 55 сурап. 55, 1 жашпы? 55 000 сом, 1 жаш дейт. Кайсы? Эркек. 55 000 сом дейт. Кайсылар? А могу экини тууган аркы баласы биринчи тут аркы. О, баласынын аркысычы? Бе 5 жашта. Бе 5 жаш. Экини тууган, канча сурап Соодан атасыз? келди. 100 деп сурап атам, соода бар. 100 сурап атасыз, а? Миңге эме соода жүргөн. Бияна келсең. Баласы биринчи тут. Баласы утай эркек го дейм, а? А тайга канча сурап атасыз? Канча жаш бул? 1 жашпы? 5 деп сурап турам, соода бар. Жазда 2ге чыгат. Жазда 2ге чыгабы? А бээни канча дедиңиз? Бе жашы 5 жаш. Жашы 5 жаш. Жазда 6га чыгат. Жазда 6га чыгат, а? Эми канча болот болушу окончательно? 100 сурап атам, соода бар. Эти да нормально экен. Тоодон келди бул. Жарайт да бар, сайбаңыз. Тойлор башталды эзи күз. 0700. Так, телефон номер 0700 40 70 20. 40 70 20, чала Ушундай бересиздер. бээлерден 5-6 бар дагы. Дагы бар, а, саткылык? Дагы бар дейт байке мына. Мындан эт түрөк алар. Эти үрөк. Сойгонго. Бээ, тайлар. Чала бересиздер. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыздар, шеф? 65. Брат, тайың канча, тайың, брат? Жашы кандай мунун? Булар сизге. Канчадан булар? О, бээ дейм, а? Туу элекпи же? 1,5 жаш. Канча сурап атасыз? 65, туу элек, ургачы 1,5 жаш экен. 65. А эркекечи? О. Ия. 55 жакшы көрүнбөй калды бул. Мына. Онда болгон тайлар разный. 55, 65. 45 000. 1 жаш. Эркек. Элбейм. Канчага, байке? 55тен. Жаштары кандай жаштар? Экөө тең ба? Тайлар тең. 55тен сурап атат. Кече пригородныйда тартканбыз. Пригородный караганда бияк арзаныраак болуп атат мына. Вот эркек тай. Жашы кандай? 1 жаш 2 ай. 1 жаш 2 ай. Канча сурап атасыз? 75 сурап. 75. Жакшы, 75, кичине семизирээк экен. Канча берди базарба? Канчага бересиз? 67 берип атат. Бербей атасыз. Ойлонуп атам ошого. Канчага болот эми болуш? 68. 68, а? Мына. Тай. 68ге болот дейт. Мындай болот. Семиз тай экен. Болду. Базар ааламы деген. Болду. Байке, канча жаш, байке? 1,5. Канча сурап атасыз? 80? 80 000 сом дейт. 1,5 жаш. Тай. 75. Канча сурап атасың, жигит, кашка тайга? 70. А, 70 000, а? Полторашка бул дагы. Российский? Не деген порода? Россиядан келгенби? Россиядан кел. Чочутат го кишини. Эркек бургачу. Эркек тай экен. 70 000 сом. О, мына. Энди кара, жакшы тай турат экен. Кимдики экен бул? Канча сурап атасыз? 100. Жашы кандай? 1,5 жаша, 100 000 сом. Соруларын караңыздар. 1,5 жаш бою. Бою кандай экен? 1,5. 1,50 дейт. Кашкасы бар экен. Алдыңкы оң бутта кашкасы бар. Үйрөтүлгөнбү, үйрөтүлө элек экен? Үйрөтүлгөнбү? Үйрөтүлө элек, ошо. Канча болот эми? Кайсысыки да? Наркылардагы? Бирөө бересиз, э? 1,5 жаш. 1,5 жаш. Российский канча сурап атасыз? 120 000. 2 жаш куна. Муну да 120. Бул да Россиядан келген. А, местный. Жакшы экен. Такаланган минги. Такалан элек, а? Эмнелери бар эми мунун? Эмне өнөрү бар? Минги дейт, такалып элек. Тебеби, тиштейби, кандай? Жок, жоош экен. Жоошпу? Наркы өтөң, наркы аз экен, кара. А, бу да мингиби моунда? Үйрөтүлгөнбү уже? Минги эмес. Үйрөтүл. Онса? 1,5 жаш. Ошо сураганымда телефон номер бересизби анда? Дагы барбы саткылык? Саткылык барбы дагы? Жок. Башка жок, а? О, Каратайдын неси каяка кетип калды, телефон номерин албаппын. Олар кимдики экен? Байке, сиздердики эмеспи? Булардын ээси жок. Бүгүн жылкылар көп чыгып турбайбы базарга? Мына. Дагы бир жакшы жылкы турат. Бул кимдики экен бул эми? Кимдики экен бул? Жок, сиздердики эмеспи? Ээси жок. Мына эки. Жакшы тайлар. Ассалому алейкум. Мен да ошонун ээсин сурайын. Ээси жок экен да. О, сиздердикиби? Ээси жок. Ээси жок. Могулар кимдики, билбейсизби? 250 дейт. Жаш кандай экен, а? Мына 250 000 сом. Жашы, эмнелери бар, жок, эси жок, биле албадык буларды. Мондай болгон тайлар. Баары бар. Ким бар экен? Күнделеси барбы, жокпу? Я, жигит, канча сурап атасың? 150. Жашы кандай мунун? 4 жаш. Бою кандай, бою? Эмнелери бар? Сен эле жоксуңбу? Эмнелери бар? Эмнелери бар дейм, такалуу эле экен ошо. Такалуу эле экен. Жекеме жеке чөт. Раз на раз үйүр. Булакка түшө элек. Канча экен бул? Чөлүк. 160, 150 болот дейт мына. Андай болгон. Семиз го бул. Эмес, малда жүргөн. Малда жүргөн. А тяжело эмеспи? Ошой. Канча сурап атасың буга? Бул 150. Жашы кандай бул? 2 асы. 2 асы. Булардын нелери бар эми? Үйрү барбы? Такаланган эмес экен. 150 дейт бул да. Так, мына. Ээлери каякта экен эми булар? Жаздым да. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз? 130. Жашы кандай мунун? 1,5 жаш. 1,5 жаш тай. 130 000 сом сурап тур. Ондогон соолары 130 000 сом. Негизи базарда бүгүн вообще жылкы көп толтура экен. Мына. Четтен тартып көргөзөйүк мындай. А кимдики экен, жигит? Ассалому алейкум. Я. Ассалому алейкум. Кимдики? Меники. Канча сурап атасыз? 120 000. Так, жашы кандай мунун? Полторашка. Полторашка, а? Үйрөтүлө элек же. Канча базар баа берди, сурадыбы? 120 000. Бул Беловодскийде турбайбы? Жакшы, 120 000 дейт. Полторашка. Мындай болгон жылкы. Мындай болуп көргөзө берейик. Керсеген. Ассалому алейкум, байке. Канча сурап атасыз? 200 000 кеми бар дейт. Жашы кандай мунун? Я. 5 ас. Бою кандай мунун? Бой. 1,60тан жогору. Такаланып тур, мына буттарын караңыздар. 200дөн кеми бар дейт. Эмнелери бар эми? Кулагы, дагы эмнеси бар? Тээби, тиштейби, эмне өнөрлөрү бар? Жоош эле, а? Үйрү барбы, жок? Постоянно жок, а мына, а? Жакшы. Улакта жүргөнбү? Улагы бар дедиңиз, улакта жүргөн бар. Телефон номер бересизби анда? 73 менен. 0773 03 03 28 53 03 28. Ушул мындай урсаңыз, арт жактарын да тартайынчы. Мына. Караңыздар, бардык жагат. Оорубайт, жакшы бардык жагы. Таптаза дейт. Каякта турат дедиңиз? Совхоз Фрунзе. Чала бересиздер мына ушул жылкыга. Баары жакшы. О, бээ окшойт. Отур энди, ойландырдың. О, бээ соода болуп атабы? Өзүнүн эмеси, а? Канча болуп атат? Канча сурап? Барып көрөм. Ушул соода болуп атат да? Ушуну соода кылып атабы? Мунун жашы кандай? Канчаны тууду? 5 жашта го уже. 5 жаш. Канчаны тууду? Экини тууган, а? 100 000 сом. Базар баа берди, сурады. 90 бербей атасыз. Канча болот эми болуш? Канча болот? Болуш. Кошсо беребиз. 90го кошсо бересиздер, а? Ушундай болгон бээ. Канча сурап атасыз баа? 200 000, а? Жашы кандай? 5 жаш. 5 жаш. Так, нелери бар мында? Любой улак алат, улактыкы негизинде. Улактыкка негизи. Буттары тазабы? Таза, таза, таза. Тиштейби, тебеби, кандай? Тиштебейт, теппейт. Жок, неме? Кайсы? Остурук тиштейт да негизи. Осурук. Остурук салып атсаң, тиштеп туруп алат ошо. Туруп атсам деп А, кызып туруп салыш керек да. Кызып туруп салыш керек дейт. 200 000 сом дейт мына. 5 жаш дейт. Бою канча экен, боюн өлчөдүңүз? Где-то 1,60 окшойт, а? 1,60тан өйдө. 1,60тан өйдө экен мына. 65 болуп калат, а? Такал элекпи? Иә. Такал элекпи дейт. Жок, төрт бүттөн такаланган да. Мен улакка чогуу жөнөттүм. Просто улактан кийин туруп калды да. О, мына караңыздар. Телефон номер бересизби анда? Телефон номер бересизби? Реклама. Блогердин айтканда. Айтыңыз. 707. 0707. 97 93 43. 97 93 43, 0707 97 97. 93 43. 93 43. Ушул номерге чала бересиздер. Ушул жылкынын ээси. Достор, видеону аяктайбыз. Видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар. Жылкы базарда көп аралатып, тартып чыгардым. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.